Келечек турак жай кооперативинин катталуучулары жана көрөрмандары! Бүгүн биз күткөн жана сиздер күткөн сүйүнүчтүү кабарды биздин кезектеги мүчөлөрүбүзгө жеткиребиз. Алардын сүйүнүчтөрүн, кубанычтарын, эмоцияларын сиздер менен бирге бөлүшкөнгө аракет кылабыз. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Биринчи сүйүнчү кабарды жеткире турган эжекебиз биздин Түркменова Мээрим Үрстөнбековна эжекебиз. Алло, саламатсыздарбы? Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Түркменова Мээрим эжеке, сиз э? Ооба. Мен сизге сүйүнүчтүү кабар менен байланышып жатам, эжеке. Кандай кабар деп ойлойсуз? Келечектен го дейм. Ооба, Келечек турак жай кооперативинен байланышып жатам, эжеке. Сүйүнчү, буюрса, кезегиңиздер келди. Болсун, чоң рахмат. Күтүп жатты элек аябай чыдамсыздык менен. Күткөнүңүздөргө чоң рахмат, эжеке. Сабыр кылып, биздин жумушубузду туура түшүнүп. Үйдү кайсыл жактан карайын деп жатасыздар, Мээрим эже? Бишкектен эле. Бишкектен эле. Ооба. Сиздерге бир ай уруксат берилет. Ушул күндөн башталатпы э? Ооба, ушул күндөн башталат. Тапкан үйүңүздөрдүн документтерин алып келип көрсөтсөңүз болот, биздин юристтерге текшертип. Негизи үй деле карай элек болчубуз, баягы уккандан кийин анан баштайлы депчи. Анан көрсөтүп, анан неме кылыш керек экенбиз анда э? Ооба, эжеке. Мээрим эже, айтсаңыз, кандай эмоциялар болуп атат сизде? Ушул күнгө чейин күткөнүңүздө кандай сезимдер болду? Негизи эле алдап кетеби же дагы башка нерсе кылабы деген коркунуч ойлор пайда болдубу деги сизде? Жок, менде андай эч кандай ой болгон жок. Мен эң биринчи жолу немеден укканда эле, соц тармактардан келечек жөнүндө аябай ишенгем. Болгону менин жолдошумду көндүрүш бир топ убакыт алып койду да. А болбосо өзүмдүн жүрөгүм ток эле болуп, ишенип эле күтүп аттым. Мээрим эже, негизи квартирада турасыздарбы же өзүңүздөрдүн үйдө? Жок, өзүбүздүн үйүбүз бар, бирок мындай неме да, тарыраак болуп аткан, кеңейтели деп жатканбыз да. Ушул Келечек турак жай кооперативин биринчи, алгачкы жолу кайсыл жактан көрдүңүздөр эле? Ютубтан көргөм мен. Ютубтан көргөнсүздөр. Маршрутка кетип баратып эле и бирөөнү көрүп отурганын көрүп, анан үйгө келип издеп таап, анан жолдошума айтып, аны көндүрүүгө аябай көп убакыт кетип калды да. Мен декабрда уксам, аны араң майда көндүрүп, анан майда жазылып калдык. Анан ортодон да жанагындай нерселер болуп кетпедиби? Ооба. Украина менен Россиянын ортосундагы, анан кайра жанагы корпоративдердин чыйры. А болбосо ошо мен уккан кезде силер уже 3 айдан 4 ай, 5 ай деле алып берип аткансыңар да. Анан жанагылардан кийин анан ушундай созулуп кетти да. Бирок баары бир менин жүрөгүм тынч эле болду, күттүм да, баары бир жакшы болот баардыгы деп. Сабыр кылып күткөнүңүздөргө чоң рахмат, Мээрим эжеке. Буюрса, ошол сүйүнүчтүү кабарды да сизге жеткирип турганга бизди жеткирди Кудайым. Жакшы, рахмат. Ошол үй издей бериңиздер, сиздерге бир ай уруксат берилет. Үй издей берели, анан офиске деле баруунун кереги деле жок да э, үй тапкан. Бир жолу офиске да келип кетсеңиз болот, Мээрим эже. Анда убакыт таап барып кетейин э. Ооба. Менин консультантым ким болду экен же кимге кайрылышым керек? Мен аябай көп алмадым. Келе бериңиз. Аралыгындачы. Ооба, Замир байкеге келе бериңиз. Замир байкеге жолугайын э. Макул, чоң рахмат э. Сиздерге да рахмат, Мээрим эжеке. Жакшы үй таап алыңыздар, буюрса. Рахмат айтканыңар келип, сүйүнүп эле, ар бир жаранды үйлө кылып эле жүрө бергиле, элдин кубанычына бар болгула. Баардык Келечектин жамаатына ийгилик, иштерине үй бүлөлүк бакыт анан ден соолук каалайм. Чоң рахмат, Мээрим эжеке. Буюрса, күтөбүз. Рахмат. Макул. Мына ушинтип Мээрим эжекенин эмоциясын сиздер менен бирге бөлүштүк. Кийинки биздин сүйүнүчтүү кабарды жеткире турган эжекебиз бул Берикбаева Сырга эжекебиз. Эжекебиз албай жатат азыр, баягы дагы бир номерине байланышып көрөбүз. А жок, өзү байланышып атат. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Берикбаева Сырга эжеке? Ооба. Эжеке, сизге Келечек турак жай кооперативинен байланышып жатамын, жакшы кабар менен. Ой, жакшы болуп турасың. Буюрса, сүйүнчү эжеке, кезегиңиздер келди. Алтын, ырас болбосо, 2 жылда уже ооруп чалып эле. Эми аягайын, рахмат, алтын, сүйүнүчүм болот. Ушул биздин жумушубузду туура түшүнүп, сабыр кылып күтүп бергениңиздерге чоң рахмат, эжеке. Эми буюрса, өзүңүздөр каалаган, өзүңүздөр жаккан үйдү таап алыңыздар. Айтканың келсин, алтын, иштей берели. Эми Акмалга айткам, эми иштеп таба ала, алтын, да, бир ай ичинде табышыбыз керек. Ооба, сиздерге бир ай уруксат берилет. Бишкек шаарынан аласызбы же кайсыл жактан алайын деп атасыз? Ооба, Бишкектен эле, алтын, Бишкектен эле, шаардан эле алалы дегенбиз. Рахмат, алтын, сүйүнүчүмө өргөтүм эле, кубантпадыңбы? Сүйүнгөнүмөн азыр муунум титиреп, жабан болуп кеттим. Рахмат. Сыргай эжеке, өзүңүзгө аласызбы же балдарыңызга аласызбы? Балдарым да карайт, өзүбүз дагы. Силерде да үйлөр барбы? Жок, балаңызга алып берейин деп атасыздарбы же өзүңүздөргө? Жок, өзүмдүн эле үйүмдү сатып үйүп туруп төгүп, анан монтип үй кубалап жетпей калбадымбы, алтын? Бачым алам деген менен өзүм эле. Буюрса, жакшы үй таап алыңыздар, Сыргай эжеке. Рахмат, алтын, удачно болсун баарыбыздын ишибизге, сага дагы, силерге дагы чоң рахмат. Иштей берейин, алтын. Рахмат, Сыргай эжеке. Алгач ушул биздин кооперативди кайсыл жактан угуп, көрүп келдиңиздер эле? Ой, менин үйүмдү ошо кооперативден алган эмелери ушу 4,5 айда эле алдым, эжеке, жакшы экен дегенден. Анан үйүмдү арзан эле сата калып туруп, анан чоңураак үй алып туруп эме кылайын деген менен төгө калгам да, ошентип алып, анан квартира алып, мына 2 жыл жашадым. Акчамдын калганын жеп алдым, ошентип аябай стрессте жашап койдум, алтын. Анан эми мынча күткөн сайын күтүп, эптеп эме кылып, буйруган үйдү алайын эми деп, анан отуруп калбадым ушу менен. Буюрса, ошентип уккам. Жакшы үй таап алыңыз. Жер үй алайын деп атасызбы же квартирабы? Жер үй деле, квартира деле, кайсынысы ыңгайлуу болуп эмес деп, ошону иштеп тапканымды алайын деп ошентип отурам, алтын. А өзүңүз кайсыл жактан болосуз? Өзүм негизи кочкорлукпуз, Ак Талаасынанмын. Анан шаарда турганыбыз 94төн бери эле турабыз, алтын, 94төн бери шаарда жашайбыз. Буюрса, биздин офисибизге да келип, үй алганга чейин тапкан үйлөрүңүздүн документтерин көрсөтүп, юристтерге текшертип кетсеңиз болот. Макул, алтын. Сенин атың ким? Айтурган. Айтурган, макул, барып кетем, алтыным. Рахмат сүйүнүчүңө. Чоң рахмат, Сыргай эжеке, жакшы үй таап алыңыздар буюрса. Айтканың келсин, баарыбызга ушундай удачалар келип турсун. Рахмат, алтыным. Макул, саламатта болуңуз. Макул, жакшы кала кой. Мына ушинтип биздин кезегин күтүп жаткан мүчөлөрүбүзгө сүйүнүчтүү кабарды жеткирдик. Сиздер дагы биздин «Келечек» турак жай кооперативинен толугураак маалымат алып, үйлүү болом десеңиздер, төмөнкү номерлерге байланышып, биздин кеңселер Фурманов 10Б жана Проспект Чүй 291 даректерине келип, толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Жакынкы күндөрдө сизге дагы сүйүнүчтүү кабарды жеткиргенге Кудайым насип этсин.